Ишеним партиясына сурооңуз. Чоң рахмат. Эми бул суроону сиздердин лидерлерге берсек болмок, же чечүүчү адамдарга. Бирок макул эми сиз жеткирип барасыз. Кече иликтөөчү журналист Болот Темиров мындай иликтөөсүн чыгарды. Анда Ишеним партиясы Орусиядагы Новые люди деген партиянын бардык план программаларын өзүнө көчүрүп алыптыр мынакей. Мына ушинтип белгилеп чыгарды. Сиз да көрдүңүз болуш керек ошол иликтөөнү. Буга Ишеним өзүнүн реакциясын кылган жок. Ишеним жаңы чыгып аткан партия, анан кийин ушинтип бөлөк бирөөнүн чет өлкөлүктөрдүкүн сөзмө сөз мааниге маани көчүрүп алып туруп элге тартуулап баратса, Ишенимге ишенүүгө болобу? Экинчиден, Ишенимдин негиздөөчүлөрүнүн бири президенттин кеңешчиси Медетбек Букуев деген киши азыр башка партия менен шайлоого баратат. Демек, өзүңөрдүн кожоюнуңар силерге ишенбесе, силерге ишенген болобу? Сиз бизге бир суроо бердиңизби, эки суроо бердиңизби? Эми ишенүүгө болобу силерге деп атам да, эки фактордун негизинде. Биринчиден мен жана айткан болчумун. Биздин партияларыбыздын баарынын программаларыбыз бирдей эле жазылган. Ар бир партиябыздын көйгөйлүү маселелери бирдей эле, ошол эле экономика, ошол эле. Силердин көчүрүп алганыңарды далилдеп чыгарып атпайбы? Мен сизге жооп берип атам. Силер программаны карасаңар, тиякта сөзмө сөз жазылган эмес. Смысл ооба бирдей. Смысл ооба экономика жөнүндө жазылган. Ооба коопсуздук жөнүндө жазылган. Ооба ден соолук жөнүндө жазылган. Силер дагыдан жакшылап изилдеп карап чыксаңыздар ошону. Мен Болот Темировго абдан ишенем. Ал фактсыз сүйлөбөйт. Мынакей сөзмө сөз. Сиз өзүңүз көчүргөнүңөрдү ошону дагы бир сыйра карап чыксаңыздар. Биз эки сыйра карап чыктык. Анан кийин 3 сыйра карап чыктык. Ишенимге ишенсе болобу? Эмне үчүн сиздердин негиздөөчү? Чтобы не перебивать респондента, задайте сразу компактно вопрос. Макул. Эмне үчүн сиздердин негиздөөчү Медетбек Букуев силерди таштап башка партия менен шайлоого баратат? Ар бир кишинин ал өзүнүн укугу бар. Кайсы партия менен барат, биз аларга эчтеке айта албайбыз. Анын укугу болчу. Ал өзү ошону тандады. Демек силерге ишенбейт. Анда силерге ишенбесе, эл дагы ишеничи кыйын. Бияктан шоу түзбөңүз, биз бияка дебатка сүйлөшкөнгө келдик. Сиз мага суроо бердиңизби, мен сизге жооп бердим. Рахмат. Убактысы бар, дагы тактасаңыз болот. Убактысы бар. Жо, мен ошону тактап атпайм, суроо берип тактап атам. Сиз Медетбек Букуев толук жооп бергенге өзүнүн партиянын өзүнүн кожоюну партиясына ишенбесе, өзүн таштап кетип атса, демек булар кайсы элден ишенимди топтойт? Мисалы, мен ишенбей калдым. 1 минут убактыңыз бар. Толуктап жооп берип койсоңуз болот. У вас есть еще? Вы можете дополнить ал вопрос? сиздин жеке оюңуз. Жеке оюңузду өзүңүз жөнүндө кармап туруңуз. Мен айттым, ар бир адамда өзүнүн укугу бар, кайсы партия менен барат, кайсы программаны тандайт. Ал ошол партияны тандап, Сиздер ошол бийликтин программаны партиясыздарбы? Анткени сиз мына президенттик администрацияда иштеп туруп, ушул жакка партияга келип атасыздар. Президент болсо бийликчил партияларга добуш бербегиле деп ачык айтты. Силердин талапкерлериңер жерлерде биз бийликчил партиябыз, бизге ушун үчүн гана добуш бергиле деп жүрөт. Сиздер демек бийликчил партиясыздарбы? бийликчил партия деген сөз эмне? Бийликтин таламын талашкан жана камчысын Эмнеге? чапкан. Силер туура эмес айтып атасыңар. Андай түшүнүк жок бизде Кыргызстанда. Рахмат.